мурдагы башаламан заманда көптөгөн ишканаларды, элдин байлыгын, мамлекеттин байлыгын арзан акчага сатып алышып, же болбосо бир эптеп-септеп баягы коррупциялык жолдор менен приватизация кылып алышып, анан кийин бай эле бай болуп жүрүшпөйбү? Көптөгөнчө ошолордун баарын тартипке салышыбыз керек да азырчы. Ал элдин байлыгы. Мына силердин ушул турган ак көз кара көз элдин байлыгы. Аны болсо бир адам, беш адам, он адам, жүз миң деген миллиондогон адамдардын байлыгын басып алып жүрүшүп, алардын баарын кайтарышыбыз керек. Например, мына Жалал абадта азыр үч чоң базаны кайтарат. Бир автобазаны кайтардык, ал жерге төрт гектар экен, эки мектеп сала турган болуп калабыз. Анан кийин бир чоң дагы бир автобаза, бир базаны кайтардык, ал жерге болсо ошол гикке үй салып бере турган болуп атабыз. Анан дагы бир чоң автобазаны кайтардык, ошол Тумановдордон грузовой автобазаны, ал жерге дагы ошол шаарга кайтарып бердик. То есть булардын баарын ээлеп алышкан да, ээлеп алды, жүрүшөт. Отуз жылдан бери бай болушуп. Ничего, байларды дагы эмесине салабыз, баягы мыйзамдын чегинде тизмесине салабыз. Ошо бир нече адам байыбаш керек, элдин баары байыш керек да, баарыбыз чогулуп байышыбыз керек. Туурабы? Туура.